Кыргызстандын аймагында дары-дармектерди аткезчилик жол менен алып өтүү фактысы аныкталды. УКМК билдиргендей, аткезчилик фактыларын аныктоо жана бөгөт коюу боюнча көрүлгөн иш-чаралардын алкагында. Ушул жылдын 5-январында Чоң Капка контролдук өткөрүү пунктунда дары-дармектерди мыйзамсыз алып өтүүгө аракет кылуу учурунда Кыргыз Республикасынын жаранынын башкаруусунда унаа кармалды. Текшерүү учурунда жалпы суммасы болжол менен 10 миллион сомдон ашык болгон ар түрдүү товарлар катылган 224 кутуча дары-дармектер табылды. Ошол эле учурда бул дары-дармектердин тиешелүү документтери жок болуп, ташуудагы милдеттүү шарттар аткарылган эмес. Белгилей кетсек, бул унаа Россия Федерациясынан келип, республикабыздын түштүк аймактарын көздөй бара жаткан. Учурда бул фактынын жагдайларын тактоо, анын ичинде аткезчилик жүктүн келип чыгышын жана чыныгы ээлерин аныктоо боюнча тиешелүү ыкчам издөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө.